Бисмиллахи. Урматтуу мусулман бир туугандар, эми мусулмандарга таандык болгон кээ бир баягы ибадаттар бар, ошолорду элдин арасында көп суроо болот, ошону кыскача түшүндүрүп коеюн. Мисалы, таяммум деген маселе бар. Таяммум деген маселе, эмнеге таяммум кылабыз десе, мисалы, топуракка, чаңы жок болсо деле, мисалы, ташка болот. Мисалы, таш чаңы жокпу, негизи чаңга алыш керек. Же болбосо бир машина зуу өтүп кетсе, чаң болсо, ошо чаңга деле мынтип туруп таяммум кылсак боло берет. А бирок жер жынысынан дегенде, ошо ташты алып алып туруп, ошо ташка деле колду чаап туруп таяммум кылсак болот. Анан ушул жерде дагы бир эскерте кетчү нерсе: кафелге болбойт, анткени кафелде бул сырдалган да, краска. А эме болсо, жердеги мраморго болот, анткени бул мраморго суу сиңет экен да, бул таш экен мындайча айтканда. Эми бул таяммумдун жолу кандай, мен бир көрсөтүп берейин. Таяммумду ушундай бир көрсөтүп бербесек, сурагандар көп болуп атат да. Бул жерде, мисалы, колду жерге бир чабабыз, эгер чаң болсо, силкип коебуз. Дагы бир жолу чапкандан кийин ошо бет чач чыккан жерден баштап бүт ушундай сүртөбүз, көздүн кычыктарына чейин бир сүрттү. Бул биринчиси. Экинчи жолу дагы бир жолу чабабыз дагы, анан эмне, бирок ошо манжалар ачык болуш керек, ортосунда дагы чаң болуш керек да. Ошентип мына үч манжабызды ушул алакандын жарымы менен алабыз. Мына колдун арты менен оң колду мындай бул жака келебиз дагы, кайра ошол эки манжа үчөөсү менен эмне, бул жагынан кайтарабыз. Ошондо бул кол калдыбы? Эми мунун ошол үч манжа менен артынан баштап кетебиз. Сол колду келебиз дагы, бул жагын айлантып туруп эле кайра бул жактан келебиз. Ошентип бул таяммум. Демек, бир жолу колду урабыз дагы, бетибизге сүртөбүз бүт баардык кычыктарына чейин. Экинчи жолу уруп туруп, биринчи оң колду, кийин сол колду. Таяммум ушундай таризде болот. Алла ыраазы болсун.